Там никого не останут, да? Ближе, ближе к проспекту. Көрбіз жилет кейіп. Александр Лукашенко резиденциясына автомат көтеріп келді. Беларусь өлкөсінің президенті Александр Лукашенко өзінің резиденциясына автомат менен келді. Бұл туралы видео социалдық тармақтарға тарап, учурда қызу талқуға алынуда. Видеода көрінгенде Лукашенко тек учақтан түшкеннен кейін қолына Калашников автоматына оқшош снарядту мылтық көтеру алған. Ошол эле учурда президент оқ өткөрбөс жилет кийип жүргөн. Буга чейин нааразычылык акциясынын катышуучулары резиденцияга чейин келишкен. Коопсуздук күчтөрү учурда алардын жолун тосуп турат. Бүгүн 23 августта Минск шаарында нааразычылык маршы өтүп жатат. Нааразычылык акциясына 100 000-ден ашык адам катышууда.